Салам достор. Декабрь айында боло турган UFC турнирге Леон Эдвардска Масвидалдын ордуна Хамзат Чимаев чыгууга талапкерлигин сунуштады. Жана Ян Блаховичтин ременин тартып койгон 90 килограммдык салмактагы азыркы чемпион Гловер Тейшера чемпион болуу үчүн ичимдик ичкенин жарыялап айтып өттү. Достор, өзүңөрдүн оюңарды комментарийга калтырып өтүңүздөр. Мен ошондо ар дайым сиздер үчүн MMA UFC жаңылыктарын калтырбай чыгарууга аракет жасайын. Алдынары ыраазычылык билдирем. 11 декабрда 269 турнирде Хорхе Масвидал жана Леон Эдвардс салгашуусу өтүүсү керек болчу. Бирок азыркы маалыматтарга таянсак, Масвидал травма алганы тууралуу кабарланды. Бул нерсени Леон Эдвардс жалган нерсеге чыгарды. Бүгүнкү күндө эми Леон Эдвардска атаңдаш тезинен картты өзгөртүп табуу керек болгон учур. Кезекте Белал Мухаммадда турган чагы. Анткени экөөсүнүн да салгашуусу бекерге чыгарылган. Мухаммаддын көзүнө кол кирүү травмадан соң токтотулган. Эми Эдвардска соперник көбүрөөк Хамзат Чимаев тарапка көңүл көбүрөөк бурулуп жатат. Себеби эки жолу экөөсүнүн салгашуусу бекерге кеткен эле. Биринчисинде Леон Эдвардс коронавирус болгон. Экинчисинде Хамзат Чимаевка оору жугуп коронавирус болгон эле. Эми кезек менен кайрадан Хамзат Эдвардстын 3-чү келишүүсү болушу күтүлүүдө. Себеби Хорхе Масвидалга ден соолугуна байланыштуу рингде салгылашууга болбойт деген диагноз коюлду. Кийинки кабар Гловер Тейшера. Азыркы убакытта 90 килограммдык салмагы чемпион аталат. Ян Блаховичтин ременин алып коюу үчүн даярдыгын белгилеп эстеп өттү. Тейшера Блаховичти экинчи раундда муунтуп койбоду беле. Бул жеңишке чейин ал ичимдиктерди ичип жүрдү. Тейшера айтымында: "Мен көп ичпейм. Качан достору менен же болбосо ызычуу учурда гана ичип жүргөнмүн. Ян Блаховичту утуу үчүн машыгып жана уктоо үчүн бразилийский нерсени ичип коюп жатканмын. Лагерлерде жүрдүм. Анткени эс алганды жакшы көрөм. Болгону 1 же 2 стакан ичимдик ичип койчум. Эң негизгиси чыныгы спирттик ичимдик эмес" деп айтып өттү чемпион Тейшера.